Здравствуйте! Вы смотрите программу ТВ Кайгуул, в которой мы показываем различные нарушения закона, будь то преступление или же нарушение ПДД. В студии Каныбек Асанкарыев. Желание сотрудников управления патрульной службы милиции помочь застрявшему в грязи водителю обернулось сопротивлением и нападением на правоохранителей. Ему, по словам милиционеров, грозит уголовный срок. Подробности смотрите в нашем материале. Кое берме оны. Куттан кой, кой. Я. Болду, болду. Недалеко от рынка Дордой автомобиль марки Nissan Cefiro застрял в грязи. Водитель пытался выехать оттуда, и в этот момент к нему подошли сотрудники УПСМ. Они предложили ему свою помощь, но ответ был неожиданным. Со слов правоохранителей, парень отреагировал неадекватно, начал их материть и не подпускать к машине. Тогда сотрудники милиции заподозрили, что он пьян. Вдруг он начал нападать на правоохранителей и сопротивляться задержанию. За него заступились его жена и друг. Сал берме. Жөн турган адам. Бер, бер. Ким нарушил? Чоңуз, кел, ачып бериңизчи. Ачып берип коюңуз өзү. Эй, түшүргөн. Эй, кимде турасыздар я? 91 Байкал. 191 Байкал. Старший смена. Байкал өтүпчү. Айдап. Айда, айда, бул жакта бир. Үч болду. Эй, болду де. Мен машинам бар. 152. 110. Келе бериң, а. 195. 110. Болду дегенде кой бердик го сени. Карачы, салон ичин эмне кылдың, тепкилеп. 110, 110. Рацияны алмайм, токтор. Айда. Отур. Нормально. Эш жаппай кетти. Кимиздики? Кана мен келчем, кана келчем. Апая, первого. Эшик жапчы. Мен келчем. Келчем, кана. Жок, Келчем, көрсөт. Тарт бутуңду. Албаш, Тартып туруп элечи, нормально. Карма, отур. Майк салсаң барат. Келчем, көрсөт. Э, артыңан барат. Барбай эле койсун. Кереги. Тартайын да. Сен бул. 770. 9 716 7 378. Карачы рацияларды. Сразу кара. 318 323 108. Биз келе атсак, мынакей аңылдатып атыптыр, жөн эле жөн тыгылып калганбы деп. Анан келип: «Ай, байке, түш, жардам берели», — десек, оозуга албаган сөздөр менен сол көрөт өзүнөн өзү отуруп алып. А мас экен деп билип, анан акырын алдап машинени чыгардык. Чыгарсак, мен жөн эле айдап берип аткам, тиги кызга жардам берип аткам да. Көрсө, ал аял Жерде турган бекен өзү? Ошо тыгылып атыптыр да, чыгара албай атыптыр, буксовать этип. Анан сопротивление эмнеден башталды? Эй, тиги кыздан: «Бул ким, сиз машина?» — десем, «Ооба, менин машинем», — дейт. «Тиги ким?» — десем, «Билбейм», — деп койду. «Ладно», — деп, анда «Документтери бар машинанын?» — десем, «Үйдө», — дейт. Анан: «Чоң кыз, берчи анан ачкыч кимден?» — десем, бербей. Анан тиги баланы көрсө, күйөөсү эле окшойт өзүнө эле. Анан колдон жулуп алып атпайбы тиги күйөөсү ачкычты. Ошондон башталып кетти. Ачкычты сурап, ачкычты алайын десем эле, тиги жана мас рулдо турган эме бербей деп туруп эле колдон жулуп алды. Ошондон башталды. А экинчиси ким эле? Экинчиси деле ошо дос окшойт: «Менин досум, кимиң болот, менин досум, жардам берип атам», — дейт. Биз деле аны неме кылган жокпуз. Парень разбил боковое стекло патрульной машины, испачкал ногами потолок авто и сломал обшивку. У него было несколько требований: отпустить его и показать супругу, которая вместе с его другом сидели в другой патрульной машине. Из-за буйства дебошира с двух сторон держали правоохранители, прижимая к сиденью. Через некоторое время на место инцидента приехала опергруппа, которая зафиксировала последствия сопротивления парня. Мен коерум истейм. Мен аялым көрөйүн. Аялың отурат дейм наркы машинада. Мен көрөйүн аялымды дейм. Болду дейм, эми өзүңө кел. Астын баарын тартып койгон, ичин тартып койгон. Кашын чыгарат болмасын. Э, могу бутуң ал дейм, могу панелди сындырып атасың. Жок, мен аялымды көрөйүн. Э, бутуң ал дейм. О, ичин баарын талкалап салды панелин. Обшивкалар. Э, бутуң тарт. Кат тетине буту турат. Мына тетине. 708 709 байка. Э, бала, өзүң кылып атасың, бутуң ал дейм. Аялым көргүм келсе, тарт. Байкал 709. Тынч отурчу. Э, отурат дейм, тиги патрулькада отурат келинчеги. Көрөйүн. Көрсөтпөдүм, көрбөй атсаң эмне кылайын сени? Жок. Жете эле барып көрсөтөйүнбү? Жок, мен көрөйүн. Отурчу, болду. Мындай тынч отур. Болду? Кой берейинби? Болду, все, тынч отурасың? Тынч отур, болду. Камера келгенде эле тынч туруп эле нары аларың менен. Хорошо, направляемся. Примерно Алыкула жакта экен. Мен аялымды чакыра алам. Эми аялың бирөө алып кетип болмок беле, отурат тиги машинада аялың. Чакыр. Мен колум коерчу. Кылган ишиң ушул, кое бергенде баарын талкалап атпайсыңбы? Эчтеке кылбайм, братан. Кандай кылбайм? Карачы, лобовой талкаладың, панелдин баарын талкаладың. Ким ишенет? Мен ишенип кое берип коеюн мага сени. Мен аялым башка жакта. Кысканча. Алло. Байкал, Байкал 108. Болду эми. Кое бересиң, братан. Кое бергенде дагы бир жер талкалайсың да. Талкалабайм, кечээ коюп калды. Тынч отуруп жүрсөң, колуң оорубайт да. Келинчегин чакырып койчу, мергер кезинде нормальный баардыгы деп койсунчу, чакырсаң. Э, тиле келет. Болду, эми келет азыр келинчегиң эми. Байкал. Э, болду дейм. Давай эле тегибиз. Жигиттер, тарталым номер кимде бар? Тарталым чыгып болчу мага 8. Келинчегин чакырып койчу, келип көрүнүп койсун мына деп. 4 Байкал. Өчүр могу фонарик. Эй, Байкал калды. Мен келсең, жаныма отурсун. Э, жаныңа отурбайт экен да, мага условия бар. Условия, ой, тынч отурчу, болду. Группа менен сүйлөштүңбү? Э, группа эметтим, ГОМ менен сүйлөштүм, келтир. Бияка келет, э? Э, бунун ичин, панелин, Нурбек ака, панель санелин бүттүн айырып салды, болду аңкыл. Иә. Панель санелге чейин оңтоп. Болду. Басканда да. Мына келинчек, айтып койчу, нормально эле деп койчу баардыгы. Отур бияка. Бияка отур дейм. Бияка отуруп албайсың. Жакшы элеби баардыгы? Жалгыз эле отурасың машинада? Отур дейм. Болду. Эч ким менен отурба, жалгыз. Болдубу? Байкал 550. Всех троих доставили в ближайший ГОМ Свердловского управления внутренних дел, где парень продолжил, мягко говоря, показывать свой характер. Там он тоже матерился, пытался вырваться и даже пробовал напасть на съемочную группу. Айтпайсың мен улан. Айтпайсың. Жөн отур, түшө. Отур. Тартпасын анда. Болду. Биякта сен указ берип. Тартпай эле койсун дейм. Саматов улан, а? Улан, учтасың? Айтпа. Я. Канчанчы жылкы? Айтпа дейм. 1995. Уроженец каяктыкы? Жөн кой анда, тартпа дейчи, айтчы. Тартпа деп эле койчу. Тартпа деп койчу дейм. Мен тарт анда, мындай турайын. Тартма. Бүт калып калган. Деп салды ошол жакта. Мына талкалады, мына бияк көрсөтүп койсоң. Молардан бери колуңуз стенкалар. Это там дагы? Правоохранителям опять пришлось применить силу и положить его на пол, но и такое положение не образумило парня. Тогда пришлось связать ему и ноги. После он начал звонить некому Марату, сотруднику милиции, который, по его словам, накажет задержавших его работников УПСМ и вызволит из ареста. Марат байке эмне, ким бул иштеген? Первомайский ГАИ. Первомайскийдеби? ГАИ. Мурда иштечү, азыр жок да. Азыр иштейт. Молодой. Чыгарып коеюн, болду, бля. Эртең жер бер бет карашабыз, мен кыргызбыз. Уят коеюн, бля. Сен мен азырчы мен аялымдын жанында унижать атасың. Мага Сен аялыңдын алдында өзүң маймыл болуп атасың, түшүнүп атасың. Энең сага, энең асылган жокмун, энең деп атам мен. Сен энең асылган жокмун, брат. Канчанчы жылкысың? 95. Жаш эле болуп экенсиң, отурсаң жөн отура бербейсиң. Жок, отуруп кое бербейсиң, уят Отурганда коеюн. карабайсың, кесепет. Каттын жанында мен монтип унижать этип турабы, бля, полго жаттым. Уят коеюн, эртең видеону чыгып басып турабы. Уят эми билдим. Ата эне барбы? Бар мына. Көрсө уят, Кудай ошондо берсин. уят, көрсө уят. Жок, Туурабы? көргөм да. Во время очередного приступа агрессии, когда правоохранители вновь ложили его на пол, за него начала заступаться его жена, которая ударила сотрудницу УПСМ. Ее отвели подальше от парня, который грозил сотруднице милиции расправа за то, что она вытолкала его супругу. Эй, Нуртилек, чалчы, чалсаң. Нуртилек, чалсаң, апама чалсаң. Чалчы. Бля, доске койчу. Коюп койсуң. Көрдүңбү, эмне кылып атат? Жок, кое берсең. Нуртилек, чалчы, чалсаң, берсең, мага чалчы. Кайсы экен бул? Тийбе, тийбе дейм. Жок, командир, биякта. Мен азыр берип. Жөнөтүп өлмүштөн калп эле өлмүштөн ата берсин. Эмне өлмүштөн? Өзүң аз келгенсиң. Эмне аялыңда кол көтөр? Я семейный ушундайсыңар, я семейный жиндисиңер ушундай. Деп кыласың мына. Передача. Эч ким тарткан жок. Передача атым ким? Мен сени обследование көрсөтүшүм керек, жигит. Аты ким? Иә. Улан, эмештиң ачыгындачы. Мен бир карап койчу, анда беттериңде немелерди мен жазышым керек история. Ошол молар жазсын, молар. Мен иә. Эже, колун кое берсе, сага жооп берем мен. Айтсаңыз, колун кое берсин. Жок. Тилин көрсөтүп койчу. Жок, кое берсин дейм. Больницада алып барган жака. Апарып атасыз. Ошо мен үйлөгөн эмесмин, ошону тартып. Ошо мен үйлөгөн эмесмин, ошону тартып аласың. Берип атасыз, кол чечип коесуз, анан жооп берейин. Кайда иштейсиз? Мен колун бошотуп коесуз, жооп берейин. Эмне иштиңиз эле? Мен кылмышкер эмесмин да, туурабы? Колун бошотуп коесуз, жооп берейин. Спецчиктигиде эмне иштиңиз эле? Мен колун бошотуп берсем, анан жооп берейин. Процедура задержания буйного парня включала в себя и медицинское освидетельствование на алкогольное опьянение. После парня отвезли в больницу для того, чтобы зафиксировать ссадины на лице, которые он получил во время сопротивления. Ему сделали рентген головы и осмотр повреждений на лице. Медикам он сказал, что претензий никому не имеет, а ссадины он получил в результате падения. Правоохранителей и медиков он все время пытался запутать и представлялся разными фамилиями. Жылың? Кыйшайтпа башыңды, ким түз карма. 120. Ким салды? Кимге конкретно претензия? Колун бошотуп, колун бошотуп коюш керек болот. Жок, сен могу травма алган, сени дагы эмне үчүн алып келди? Могу кагазын берсең, кагазын. Могул жерде жазып турат, мына. Провести на наличие телесных повреждений деп турат. Сен азыр могул жерде тытыктарың турбайбы, ал жерде тыл калыпты, ичинде кир болуп, анан ссадина болуп турат. Мурдуңда бир аз тытык бар экен, мээңде бар экен. Анан мунун происхождениясы керек бизге. То есть механизм травмы. Сен жыгылдыңбы, бирөө урдубу, эмне болду, ошону айтышың керек могу. Эч ким урган жок, просто болгон ошо колум эле. Эмне болуп бул травманы алдың? Эмне болуп бетиң жыгылып калды? Жыгылып түштүң. Жаман түштүм. Давай, пиши, азыр. Фамилияң? Саматов Улан. Отчество? Ким отчество? Жок дейт. Самат уулу Улан. Отчество жок. Жок, Самат уулу Уланбы же Саматов Уланбы? Жок. Гапыржан уулу Улан. А эмнеге биякта Саматов деп турат? Мүмкүн, негизи Гапыржан уулу Улан. Бул өзү айткан жок, мынакей келинчеги Мен турат. айткан Өзүнүн жокмун. келинчеги айткан. Ким фамилиясы? Бакытжан уулу болчу негизи паспорт. По словам правоохранителей, парня накажут за езду в нетрезвом состоянии, оказание сопротивления и нападение на сотрудников УВД и порчу госимущества. За это ему грозит реальный срок. Ну а родные парня, как оказалось, обратились в прокуратуру, уверяя, что их сын ни в чем не виноват и скрутили его неправомерно. Как вы сами только что видели, праздники – это не только веселье, застолье или же хорошее настроение, но и последствия, к которым могут привести гуляние с употреблением спиртного. Так и герои следующего материала понесут наказание по всей строгости закона за то, что они побили двоих парней и мужчину, которые якобы помешали им проехать. На пульт 102 поступило сообщение о том, что в жилмассиве Ак-Босого группа неизвестных без причин избила двух парней и мужчину, после чего скрылась в неизвестном направлении на автомобиле марки Mazda Demio. Со слов пострадавших, на авто была шашка Яндекс Такси и фирменная наклейка на боках машины. Прочесав местность, правоохранители задержали троих парней, на которых указали пострадавшие. Подозреваемые уверяли, что впервые видят этих троих и что их задержали, когда они просто шли из дома после празднования Дня защитника Отечества. Болгон эмессиңер, э? Байрамыңар менен да. Эмне себептен тонодуңар? Жаңы эле үйдөн чыктым, байке, мен чынында. Жок, келип карм буяктан өтүп баратканбыз. Өтүп баратканда эле. Өтүп баратканда эле кармап. Эмне машина менен жүрдүңөр? Жөө эле чыкканбыз. Жөө эле чыкканбыз биз. Жөө эле чыкканбыз. Жылыңар кайсы? 97. Үчөөңөр тең. Сиз дагы, байке? Мен уулум. Силер тонодубу? Буларбы? Эмне кылды? Короче, мындай кетип атканбыз. Анан машинанын алдынан чыгып калды, братанчы. Анан өздөрү «Э» деп сөгүндү. Мен айттым. Ого чейин атам «Э, сөгүнбөсөңөр» деп барды да. Чыкты да, «Э, братан, кой, кой, кой» деп бассам эле, бирөөсү келип тебейди. А мен мынаны сабаганмын, ооба, эсимде мына. Андан кийин топтолуп кетип, көтөрүп кетти да, жетип. Канча болду? Жарым сааттан ашып калды. Жок, канча бала эле? Примерно эсимде жок, бирок алты жети бала эле. Точно ошолорбу, байке? Сизди да урду, байке? Алты жетөөңөр ким менен отурдуңар эле дагы? Үчөөбүз эле чыктык. Алтоо жетөө деп атпайбы, ким ошолор дагы? Жаңы эле үчөөбүз чыктык, байке. Жок, жана могу балдарды сабап аткандай. Үчөөбүз эле бияктан, үчөөбүз эле. Булар силерди көрсөтүп атпайбы? Мындай элечи. Көрдүңөр беле могуларды? Жок, жаңы эле үйдөн чыкканбыз. Көрүп таң калып атабыз, жок. Колуңду алчы. Могу эмне? Мурдум гана ошол. Алдабачы, кана, мурдуң көргөзчү. Соп-сонун эле турбайбы, эмне алдап атсың? Мына могу фиксировать этип кой. Бери кылчы колуңду. Сен да колуң кармадыбы, канадыбы? Мына. Жок, эми меники эбак эле болгон. Шишип турат. Мына, мына. Бери, аркы колуңду бери кылчы. Все болду, жигиттер, эмне актер болуп атсыңар? Э? Мен сени көрдүм деп атпаймынбы? А полный эметесиң, бери кылчы колуңду. Машина каякта? Эмне болду эле могунуң? Сен да колуң канадыбы? Баштан эле ушундай эле. Постоянно шишка менен жүрөсүңбү? Бул свежий. Сен бери кылчы аркы колуңду. Эмне, колуңар кан силердин полный. Бери кыл. Кайсы кан, не кайсы канды? Могул кан болгон эмне могул? Э, байке, бул. Могул, могул. Жөн эле кичинекей нерсени иле бербей элечи, байкелер, жөн эле. Жаңы эле үйдөн чыкканбыз, чыксам патруль. Силердин негизи жумушуңар ушундай, билебиз да негизичи. Кандай? Ушундай жөн нерсени. Ооба, давай. Сүйлөштүм, болду. Разбой. Разбой дагы бар, биз дагы сүйүп качты. НС. Бизге вызов түштү, ооба. Жилмассив Ак Босогодо Глобус торговый центрдин алдында үч адамды белгисиз адамдар сабап, телефонун алып кетти. Телефон алып кетти деп вызов түштү. Келгенде факт такталып, мына бул эки жигит атасы менен туруптур. Анан дагы бирөө бар. Булар машинанын гос номерин жактап калышыптыр. Борт Яндекс Такси экенин айтышты. Анан ошонун негизинде Ак Босогонун ичин прочёскага алганбыз. Прочёскага алып, БЧК канал жээгинде ошол жакты карайлы деп ошол жака чыкканда алдыбыздан, маңдайыбыздан чыкты да. Анан бул отурган айдоочу дагы, жанында отурган баланы дагы мен өзүм түшүп текшерүүгө алуу негизинде түшкөндө, ошо биздин машинаны сүзүп, жөөлөп качты да, патрульный машинанычы жөөлөп качты. Анан жол аябай эле начар массивдин ичи, билесиздер. Анан машинаны менен рисковать эткен жокпуз, айдаган жокпуз, буларды таппай калдык да. Анан ушул баягы өздүк курамга чыгып, жардам чакырып, анан мындайын айланып келип аткан учурда бул үчөө кармалды да, жөө келатты, машинасы жок, мойнуна албай атышат. Бирок бул таяк жеген балдар буларды таанып. Анан колдорун карадыңыз, эмне экен? Колдору караганда, бирөөнүкүндө шишка жүрөт, бирөөнүкү сыйрылып тур, а бирөөнүн колунда кан бар экен да. Бирок «Мурдум канады» деп атат, мурду таптаза эле. Пострадавшими оказались отец с сыном и их родственник, которых вместе с подозреваемыми забрали в отделение милиции для выяснения обстоятельств. По дороге один из задержанных все же признался, что это они избили прохожих, и произошло это из-за того, что один из них встал на их пути. Айтпайсыңбы, тигилер айтып, тоноп кетти, моноп кетти деп атат. Автобуска чыга албай өтүп кетпейликпи десе, тигилер туруп «Эмне болду?» деп өздөрү баштайбы. Атасы менен баласы. Жок, тигилер өтүп баратыр, биз эме, сигнал бердик. Анан өлүп баратасыңбы деп, ушундай бирдеме дебейт окшойт да. Мен деле артта болчумун. Анан терезени түшүрүп эле урушуп калышты. Анан чыгып эле басып отуруп деп отуруп, анан кеткенбиз да. Бирөө ошолордун арасынан деле сурап көрүңүз, ушул сени лично чаптыбы, сабадыбы деп көрүңүз. Мен машинадан түшүп эле, кой, майрам эмеспи, урушпай эле коелучу деп эле отуруп эле, үйгө барып эле тамак ичип эле болдук. Машинаны каяка апарып токтотту? Бизди жолдон түшүрүп коюп эле, кайра бери чыкты да. Сен канча эле? Биз үчөөбүз элебиз да. Далее наша постоянная рубрика «Внимание, розыск». В ней мы показываем без вести пропавших людей или же лиц, разыскиваемых по подозрению в совершении того или иного преступления. Разыскивается без вести пропавшая Нурмаматова Саадатхан Фархаджановна, 2005 года рождения. 4 февраля текущего года девочка вышла из дома, расположенного в селе Сузак Сузакского района Джалал-Абадской области, и не вернулась. Особые приметы: рост 170-175 сантиметров, волосы темные, под левым глазом родинка. Была одета в длинную черную куртку, черные сапоги, носила коричневую сумку с зеленой полоской. Родные девочки и правоохранители просят всех, кто владеет какой-либо информацией о ее местонахождении, сообщить по телефонам 037 48 50209, 0552 56 92 56 и 0770 25 11 26. Разыскивается без вести пропавший Роншин Лев Николаевич, 1983 года рождения. 24 октября прошлого года он вышел из дома, расположенного в городе Шопоков Сокулукского района Чуйской области, и не вернулся. Приметы: рост 175-180 сантиметров, среднего телосложения, волосы темные, глаза карие, на груди с левой стороны имеется татуировка в виде головы льва. Был одет в трико темно-синего цвета, толстовку темно-синего цвета, кепку черного цвета, кроссовки серого цвета. Всех, кто владеет какой-либо информацией о его местонахождении, правоохранители просят сообщить по телефонам 0755 07 47 20, 0755 84 44 47. По подозрению в мошенничестве с земельными участками разыскиваются 58-летний Кадыралиев Иманбек Мамытхазиевич и его дочь 1996 года рождения Иманбекова Айша Иманбековна. УВД Ленинского района Бишкека просит всех, кто владеет какой-либо информацией об их местонахождении, сообщить по следующим номерам: 0553 102 465, 0703 401 600, 0551 102 326, 0555 102 149, 0312 352 605 или по номеру 102. На этом наша программа подошла к концу. Ну а я хочу напомнить вам, что если вы стали свидетелем того или иного нарушения закона, сняли на камеру своего телефона какое-либо происшествие или стали жертвой вымогательства со стороны правоохранительных или должностного лица, то можете обратиться к нам по номеру 0554 20 50 60. С вами был Каныбек Асанкареев. До новых встреч.